Ассалому алейкум, жамаат! Мен азыр Таластагы Шашлык Хауска келдим. Буюрса, бул жерге былтыр реклама кылып кеткем. Былтыр көргөн чыгарсыздар. Анан быйыл дагы бир кирип көрөйүнчү деп ичине кирдим эле. Жаңы көп тамактар кошулуптур, буюрса. Поварлар да алмашкан, жаңы менюлар кошулган. Бул жерде сонун менюлар. Муну эми Манас районунун жигиттери ачкан да, Шашлык Хаусты, ошо Таластын кире беришигинде. Буюрса, анан тамак, азыр бул жерден мындай тамак жедим. Өтө могу керден өтө чоң экен, сорго түгөттүм, аябай берекелүү экен да. Анан арзан дагы. Анан дагы бир шашлык берип койду, жеп алыңыз деп. Аллах ыраазы болсун бул жигиттерге. Ушул жерге келиңиздер. Эми официальный рекламасын дагы өзүнчө келип тартып кетебиз, бүгүн эмес да, буюрса. Анан шашлыктын түрлөрү бар бул жерде, салаттын түрлөрү. Сиздер көргөндөй, бүт свежий экен. Мен мына жеп атам, свежий экен, туугандар. Ушул жигиттердин сыйлаганына рахмат. Анан мынакей ушундай дагы, буюрса, мындан дагы кошулат экен менюларчы. Бүт баардыгы бар экен, туугандар, карагылачы, баардыгы мынакей. Таласка кирип атканда эле оң жак бетте. Дагы өзүнчө официальный рекламасын күтүңүздөр. Эртерээк көрөм десеңиздер, анда комментарий жазыңыздар, эртерээк тартканга аракет кылабыз. Анда ушундай кабинкалар болот, кенен кенен кабинкалар, отурасыздар, ичи да кенен, эки этажный.